Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу биздин жамаат, биздин жалпы жылкы сүйүүчүлөр. Биз Араван району, Гүлбаар айылы, туугандар. Ушул жерден бир дыйкан жигиттин, Өмүр деген жигиттин бир тайларын тартабыз, туугандар. Арзан баадагы жакшы тайлар чыгат экен. Бирисинин теги күчтүү, тектүү, бир экинчи номерди алып чыгат, аны да көрсөтөбүз. Мына төрт туяк ак, пешенесинде кашкасы бар. Ушул беш кашкадан баштайлы. Жаш тай экен. Өмүр, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолугуң жакшыбы, Өмүр? Жакшы. Иштер болуп атабы? Шүгүр, ареке, өзүңүздөр? Кудайга шүгүр. Дыйкан чыгарылыш болот экен, а, бүгүн? Дыйкан чыгарылыш. Дыйкан чыгарылыш. Баасы жөндүү тайлар чыгат экен. Жөндүү болот азыр. Кудай кааласа, анда элдерге көрсөтүп баштайлы. Мына биринчи кашка тай боюнча сүйлөбөйлү, кара тай боюнча. Толук жашы? Кудай кааласа, күзгү 1 жашар болот. Күзгө барып бирге толот, а? Күзгү барып бирге толот. Былтыркы тай экен да. Былтыркы тай. Айтсаң, эми бул качантан бери сенин колуңда турат? Тарбияны алып атабы? Кандай тай, ошол боюнча айтчы. Тай күздө алынган, кеч күздө. Кичине малында эле. Кичине малында. 3-4 айлыгында колума тийген. Анан ошол боюнча колубузда. Тарбия эми ушу эртең менен алып чыгып байланат ошол. Талаада эле турат экен азыр, а? Талаада турат. Ушул жерде немеси экен да, жей турган жери кеңири экен. Жакшы багылат экен өзүчө. Немеси кандай? Теги кандай? Кандай аттын баласы деп алгансың? Кара байыр эле. Кыргыздын жылкысынан эле, а? Базардан алынган. Ошол энчиге деп жакшы пулга алынып келген. Анан эми азыркы күнгө келип караган адам жок болуп калды. Анан ошого сатып. Сатып отура келип атат. Эми боюн өлчөп, неме кылып көргөн эмессиңер, а? Боюн көргөн эмеспиз. Ушу кыргыз жылкынын эле стандарт бою. Ооба. Жакшы. Жеген ичкени жакшыбы? Жейишкени жакшы. Жеп ичкендери жакшы. Баары жайында. Ден соолугу жайында, а? Жайында. Мына, достор, көрүңүздөр. Туяктары. Төрт туяк ак ушундай. Ушу көк тай менен чогуу жүрөт экен да, а? Сур тай менен. Жаман немелери жокпу? Адаттары. Мына көкүрөк башын көрүңүздөр. Колго жоош. Колго жоош. Колго жоош, а? Минилип көрүлө элекпи? Миниле элекпи? Минеле элек. Миниле элек, а? Мына, достор. Бунун дыйканчылык баасы канча? 80 000 эле койдук, арзан эле. 80 миң сом. Мына, достор. 1000 долларга да жетпейт экен. 80 миң сом менен алдыда жазып койдум долларга айландырып. Кимге жаккан болсо, туугандар, чалып сурасаңыздар болот. Энчиге кармап койсо жакшы, а? Жакшы. Энчиге бап. Сөөк саак бар жайында. Сөөк саак жайында. Мына аркаларын көрүңүздөр. Бастырып кое бер. Туугандар, энчиге кармаганга жакшы экен. Номериңи бир айтып койсуң, WhatsApp номериң канча эле? 79 000. 0779 73 73 10 90. 10 90, а? Мына, достор, 80 миң сом. Бул 900 доллар экен. Биринчи номер ушул болду. Бир тишин көрүп койбойлу, а? Жоош тай экен, э? Жоош экен. Болду. Кийинкисине өтөбүз. Тектүү өспүрүм чыгат экен ал дагы. Ошону көрөлү. Мына, достор, биз экинчи номерге өттүк. Бул тайдын азыр тегин сурайбыз. Теги бар экен. Сур тайдын маалыматын айтып баштайлы. Өмүр, бул тайдын жашы канча болду? Бул полторашка. Бул дагы күзгө 2 жаш болот. Кунан болот эми, а? Кунан болот. Бою бунуку кыйла чоң экен, а? Ооба. Караңыздар. Суртай. Эми теги бар дедің, биздин көрүүчүлөргө бир маалымат бербейсиңби? Кандай тектүү экен? Мына жерде ишеничтүү бир айчтан, жылкы кармаган айчтанан алдым. Кече орозонун күнүндө. Сатып бүткөндөн кийин идеясы ушул баягы айтсам, реклама болуп калат эле. Азыр эми айтам деп, сатып бүткөндөн кийин сур коем деп айтты. Атактуу Сургоёндон экен да, ошондо. Ооба. Ошонун линиясынан деп айтты. Ого чейин соодада айтпады. Соодо айтпады. Айтпай туруп, анан сатып бүткөндөн кийин линиясын айтып берди. Анан эми ушул. Ошондо бунун жашы 2 эми толот экен, а? Эми толот. 2ге толот. Минилип, мындай тарбияны көрүп атабы бул суртай? Бул тарбия эсеби азоо десең болот. Азоо десе да болот, а? Себеп буну биз колубуз менен минип көрбөдүк, башка да кылбадык. Ошо жээним, төртүнчү, бешинчи класста окуган жээним достору менен келип, бир эки жолу миниптир. Минип көрүшүптүр. Минип көрүшүптүр. Анан ошодон билип калдык ошол минип жүргөнүн. Үйрөнгөн деп эми айта албайбыз, кандай кылганы белгисиз бизге. Биз эрте кетип, кеч келип. Ушул жерде турат экен да. Мен карап. Бунун дени кандай, Өмүр? Бери кел. Бунун ден соолугу, жеп ичиши жакшы. Жеп ичкендери жакшы. Жакшы. Линиясы сур. Буту бар жогу, ден соолуктары жакшы. Мына, туугандар. Сур коёндун параметрин мындай билгендер, түшүнгөндөр бир көрүп баа берип коюңуздар. Туяктары ушундай кара туяк экен. Бою бир 50гө, а? 45тен жогору экен. Тишин көрөлүчү. Мына, туугандар. Болду. Даана көрсөтүлдү. Үстүлөрү. Жаман характерлери жокпу? Чүдө, чүдө. Жок. Колго жоош, а? Жемдебейсиң азыр, а, буну? Жок. Андыктан, туугандар, мына көрүңүздөр, баардык жагын силерге тартканга аракет кылып атам. Баасы канча болот эми? Жеңил ба? Жеңил. Дыйканчылык кылып айтчы буну да. Аз маз камы бар. 110 миң сом. Кеми болот дагы, а? Кеми болот. Жакшы, өтө сонун баага бааланып атат. Тайлардын, туугандар, баалары айтылды. Алдыдагы номерге чалып, экранга жазып койдум. Ошол жерден чалсаңыздар болот. Оозеки дагы бир кайталап кой номерди. 79 менен. 0779. 73. 73. 10 90. 10 90, а? Мына, туугандар, WhatsApp номер дагы бар экен. Андыктан бул экинчи номердеги сур коёндун линиясы ушул болду. Болду. Өмүр, соодаңа береке болсун. Рахмат. Иштерге ийгилик, а?